Мухтасарул Викая деген китепте мындай деп айтылат: Ал аула бил имамати ал а'ламу бис сунна, thumma ал акра, thumma ал аура, thumma ал асан. Имамдыкка ким акылуу деген маселе. Кандай адам имам болуш керек десе, биздин ханафи мазхаб аалымдары эң биринчи имаматчылыкка илимдүү адам акылуу. Намаздын өкүмдөрүн билген, намаздын фарз, важип, сүннөт, мустахабтарын, муфсид, намазды бузуучу амалдарды, макрух болгон амалдарын билген илимдүү адам акылуу имаматчылыкка. Эгер илимде барабар тең болгон эки адам болуп калса, кимиси имамдык кылат десе, суммал акра, эми кырааты жакшыраак же болбосо Куранды көбүрөөк жаттаганы деп айтылат. Илимде да барабар, кыраатта да барабар болсочу десе, суммал аура, анда такыбадар болгону. Кимисинин такыбасы күчтүүрөөк болсо, ошол өтсүн дейт. Мына эми илимде да, кыраатта да, такыбада да бирдей болуп калсачы десе, суммал асанну, анда жашы улуураагы өтсүн дейт. Жашы улууракка урмат кылган жакшы деп. Имамдардын укугу корголуш керек. Ар бир жерде имамдын өзүнүн жамаатына урматы өтө жогору болуш керек. Себеби адамдар ошол өзүнүн айылынын мечитинин имамына беш убак намазда эле ыктыра кылбай, балким сыртта да анын жүрүш турушуна, адеп ахлагына, мамилесине, соодасына, баардык нерсесине ыктыра кылат. Бизче бүгүнкү күн менен айтканда, имам ошол коомдун кумири, үлгүсү, идеал туткан адамы болуш керек. Андыктан жамааттын өзү деле, башкалар деле имамдын кадырын, баркын дайыма көтөрүп жүрүш керек. Бир хадис бар: ла татақаддам ала ражулин фи салтанатихи. Бир кишинин өзүнүн султандыгы жүрүп турган жер болсо, анын астына чыгып кетпегин, аны тебелеп дейт. Бул нерсе көп нерсе мен байкаганыма караганда, балким сиздер деле байкагандырсыздар, жаназа намаздарында, эл көп чогулган жерлерде болуп калат. Мисалы, жаназа намазын айтып көрөлү. Жаназа намазына имамдык кылууга ким акылуу десе, эгер падыша келген болсо, падыша ошол жаназа намаздарынын өкүмүн билсе, жаназага өтө алса, хак ошонуку, падыша өтсүн. Суммал муфти, бизче айтканда, бүгүнкү тил менен айтканда, андан кийинки акылуу муфти. Бүгүнкү ошол Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башында туруп жетектеп турган азирети муфти Кыргызстандын, өлкөбүздүн кайсыл жеринде болбосун жаназага катышып калса, ушул киши гана акылуу, эч ким бул кишинин астына чыга албайт. Бул жаназада да, башка намаздарга да тиешелүү. Андан кийин азирети муфтинин орун басарлары, андан кийин облустун казылары, андан кийин ошо казынын орун басарлары, анан ошол райондун баш имам хатиптери, андан кийин имамул хай деп коет, ошол махалланын, айылдын имамдары. Эми айтылып өтүлгөн муфти хазирет, анын орун басарлары, казы, казынын орун басарлары же райондун баш имам хатиптери такай эле баардык жерде намазга өтө албайт, такай эле баардык жаназаларга катыша албайт. Көбүрөөк укук ошол айылдын имамыныкы болот. Жана калса, маркумдун сөөк ээси болгон вали деле имамул хайдан, айылдын имамынан артта турат. Суммал вали деп келет. Шархил Викая деген китептин хашиясында жазган: эгер сөөктүн ээси, тагыраак айтканда, маркумдун уулу же бир тууганы да илимдүү, бирок качан гана ошол айылдын, мечиттин имамынан илм жана такыбада абзел болсо гана, ошол имамдын уруксатын алып жаназага өтсө болот дейт. Эгер илми такыбада имамдан абзел болбосо, өтпөй эле койсун. Ал маркум ошол тирүүсүндө эле имамдын артында намаз окуп жүргөн, анын урматы жакшы дейт. Эми бир жерде жаназа болуп калды, жума намазы болуп калды, айт намазы болуп калды, кандай намаз болсо деле, башка аалымдар да келип калса, ошол жана жогоруда айтылган муфтий болбосо, орун басары болбосо, казы же анын орун басары болбосо, райондун баш имам хатиби болбосо, ким болсо болсун, алардан башка айылдын имамын тебелеп, андан астыга өтүп кеткен болбойт, анын укугун тебелеген болот. Абу Масуд деген бир сахаби риваят кылган, пайгамбар айткан: «Ла яуммур ражулу ражула фи салтанатихи» же болбосо «фи байтихи». Бир киши башка экинчи кишининге имамчылык кылбасын анын үйүндө турганда деп айтылат. Ушул эле Абу Масуд разиаллаху анху риваят кылат: «Ана тазавважту ва ана абдун». Мен үйлөндүм дейт, бирок мен кул болчумун, кул элем дейт. Нас, адамдарды тойго чакырдым, үйүмө зыяпат берейин деп чакырдым. Фихи асхабу Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам. Ошол чакырган адамдарымдын ичинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалары болчу, Ибн Масуд, Абу Зар, Хузайфа сыяктуу сахабалар болчу. Качан намаздын убакыты болгондо, такаддама Абу Зар, Абу Зар имаматчылыкка өтүп кетти эле, артындагы адамдар, сахабалар тамбех берди: «Вараик, вараик, үйдүн ээси турат, аны өткөр», — деди. «Ошондойбу, мен унутупмун», — деп, Абу Зар артка кетенчиктеди, анан адамдар мени имаматчылыкка өткөрдү дейт. Демек, айылдын, махалланын, мечиттин имамы укугу ушунчалык болуш керек. Эгерде өтө бир элдин баарына машхур, белгилүү болгон аалым келип калса, жаназага өтүш керек болсо же жума намазга, же айт намазга, же беш намазга өтө турган болсо, ошол расмий имамдан уруксат сурап, анан өтсүн. Уруксат сураса, имам уруксат бербей койбойт андай атактуу адамдарга. Анын дагы хикматы бар: эгер ошондой чоң белгилүү аалым болсо деле, ошол айылдын, ошол мечиттин имамынан изин, уруксат сураса, анын коому айтат: «О, биздин имам да оңой киши эмес турбайбы, кимсин баланча аалым уруксат сурап, анан имамга өтүп атат го», — деп кийип, ага урматы ашат, анын амру маруф, нахи мункарына кулак салат, анын маселелерине, башка үгүттөрүнө итаат кылат, имамдын баркы көтөрүлөт. Эгер имамдан уруксат сурабай эле өтүп кетсе, коом эмне дейт? «Биздин имам эч ким эмес экен, эч ким топ атпайт турбайбы», — деп, кийин аны дагы, коому да ошондой мамиле жасап калыш ыктымалы бар. Андыктан имамдардын укугу дегенде мына ушул нерсе этибарга алыш керек. Жамаат дагы өзүнүн имамын дайыма урмат, сый менен мамиле кылып жүрүш керек. Адамдар жамаатка келгенде намазды имамга уюп окуйт. Эркектерге буйрулган: үйүңдө жалгыз окуган намаздан мечитте жамаат менен имамга уюп окуган намазың 27 эсе ашык дейт. Себеби биз жөнөкөй аваминнас, илимсиз калк болсок, окуган сүрө фатихабыздан бир канча көп, 72дей, бир канча каталар чыгышы мүмкүн. А өзүбүздөн жакшы кыраат кылган имамга намазыбызды ыктыра кылсак, биздин намазыбыздын сапаты өсөт. Иши кылып, мен бир гана хикматын айттым, мындай хикматтар толтура. Алла Таала баарыбызга туура түшүнүк берсин, имамдарыбызга адилеттүүлүк, такыбалык берген болсун, илимине амал кылган имамдардан болсун. Коомдун баардык имамдарыбыздын аркасында уюп окуган намаздарын Алла Таала кабыл кылган болсун. Аллаху акбар.